Бүгүн 24-декабрь, 24-декабрь, 2020-жыл. Жусуптун мектеби, 47-школа, Жусуп менен Суламитанын мектеби. Суламита азыр башка жака которулуп кетти. Сонун экен, жаңы жылдык маанай мектепте, классно. Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Сонун мектепке окушкан жок, бирок бул жыл келатат. Бактылуу, баталуу жылдардан болсун. Мектеп окуган жок, бирок мектепте праздничный, сонун настроение, праздничные елки. Кудайга даңк, эң сонун. Жусуптун класстикиси Чолпон Бактыбековна, Суламитаныкы болсо Кадаби Садыралиевна болчу. Азыр башка 31-гимназияга Суламита которулуп кетти. Кудай батасын берсин. Жаңы жылыңыздар менен келе жаткан баарыңыздарды куттуктайм.